Российский самса бар, ака, гарантия бир жыл. Бияк карап сүйлөсө. Российский самса бар, ака, гарантия бир жыл, Путиндики, бир жыл курсак ачпайт, алсак. Ысыгы да, жашыга татынакай. Апам менен угамбы? Ооба, растаможка бар, объем 0,2 гарантиясы менен да. Сертификаты бар, ака. Ооба, сертификаты бар, ака. Кана? Кана? Сертификат саки, братан, да. Путин өзү өз колу менен жасаганбы? Ооба, Путин өзү жабат, бизге кабыл кылып берет. Бизге гарантия бир жыл, бизге курсак ачпайт, жашыкай кылып. Эчтеке жебейсиз, ака, бир жылга. Ооба. Жөн жеп алып, биз жебей жүрүп атабыз. Ооба, бир эчтеке жебейсиз да. Ол курсак ачпаса, биякта сертификат деп жазып беребиз да, курсак ачпаса. Бир жылдык абонемент. Ооба, абонент кылып беребиз, дополнительно сизгечи. Эчтеке жебейсиз, ака, оформление баардыгы болуп калат, сизге дополнительно кылып беребиз. Биякта уже растаможка жаш болуп калат. Растаможка силерденби? Ооба, растаможка бизде да, потому что бул Россияда учуп келет, ака. Россия учпегенден кийин Путин жөнөтөт да, братан. Бияка соки түшөт да, соки мага түртүп коет да. Сиз реализация кыласызбы ошону? Ооба, реализация кылам да, ооба. Дилерсизби? Ооба. Барыгасызбы? Жок, мен барыга эмесмин. Мен реализатормун да. Реализаторбу? Ооба. Соке өзү тарта тосуп алабы? Ооба да. А? Ооба. Бул мага келип түртүп коет да, жашап. Гарантия өзү коюп коет да, печать. Өткөндө Путин келди Бишкекке, аш самса боюнча маселе кылдык да. Эми 10 жылда контракт болуп калды да биздечи. Не, Тимати тиешеси жокпу самсага? А жок, только Путин өзү, братан, жок.